Туугандар, бизге Kia Optima сатууга келди, көрүңүздөр. Синий цветте машинанын юридикалык жактан сразу өтөт, туугандар. Эсин айтымынча, жарым саатта баскыла машинаны, туугандар. Машинанын кыла турган жери жок, абсолютно таза, полный, почти родной окрас, 99%, туугандар. Алдыңкы дөңгөлөктөрүн зимнийге которуп койгон, туугандар, жакшынакай титан дискадан салып койгон, жакшы комплектацияда келип калды, туугандар. Так, бисмилля деп ичине отурсак, туугандар, бесключевой доступ бар экен, старт стоп менен жүрөт, туугандар, двухконтрольный климат, өзүнүн штатный монитору, туугандар, анан полосодержатель, слепой зона, бардыгы бар экен. Машинанын комплектациясы жакшы, туугандар, көрүңүздөр. Анан аэрбагтар аткан эмес, баардыгы таза, туугандар. Сиденьялар мюр салон деп коет, туугандар, кожа эмес, жакшы таза, бир кол минген машина экен, туугандар, көрүңүздөр машинаны. Анан круиз контролдон бери бар. Арткы отургучтары жыртылган, айрылган жерлери жок, туугандар, таптаза, туугандар, көрүңүздөр. Машина, туугандар, көргөндөрүңүздөй, көк цветте. Эми эң кызыгын айтайын, туугандар, жылы 2018, 2,4 объем, бензин, туугандар. 10 500 долларга коюлуп атат, дагы кичине түшүү жолдору бар. Байланыш номерлери 224 менен 23 51 02. Салондо болот, Илгиз Авто салонунда. Анан автокредит, мурабаха аркылуу беребиз. Келе бергиле. Ассаламу алейкум.